Kadamjay rayonunda 2023-2024 yılın kış kış mezgiline dayardık boyunca rayonduk ştab tüzülüp, bütçetik mekemelerdeki jıluuluk berüüçü, ot kazandarının abalı közümülgü alınıp, ayrımdarı kapitaldık oŋdoodon ötkörülgön. Kömür saktoochu kampalarının elektr jabduularının abalı boyunca tekşerüülör jürüp, kemçildikterdi joyuu boyunca tapşırmalar berilgen. Rayon aymagındagı uçurda 41 kömür saktoochu top bazalar uyuşturulgan. Kadamjay rayonunda kışka karata dayardığı işmerçimge ılayıktuu jürüp jergiliktuu bийлик тарабынан кеңейтилген форматта райондук штабтын 7 отурумы өткөрүлгөн. Кышка карата иш-чаралар боюнча тапшырмалар өз убагында берилген. Алсак жалпы билим берүү мекемелерине район боюнча 4258 тонна көмүр керектелип, учурда 100% камсыз болгон. 1,5 миң бала билим алган Учкоргондогу Пушкин атындагы мектебинин кышка карата жылытуу максатында от казандарын капиталдык оңдоо иштери буга чейин жүргүзүлдү. Ага республикалык бюджеттен жана түрткү берүүчү гранттын эсебинен 4 миллион сом каражат ажыратылган. Котельнамызда капитальный ремонт болды. От казандар жайгашкан имараттын дубалдары акталып сырталды. Жаңыдан 2 даана от казандар коюлду. Бир жуманын ичинде электр зымдары өткөрүлсө, ошону менен даяр болот. Бүгүнкү күндө 180 тонна көмүр келип түшкөн. Ошондой эле саламаттыкты сактоо тармагына 670 тонна көмүр керектелип, декабрь айына карата район аймагындагы саламаттыкты сактоо мекемелери толук кандуу көмүр менен камсыздалды. Алардын бири Учкоргон жалпы дарыгерлер практикалык борборунун имаратында электр энергия менен жылытуу системалары алмашып, бүтүндөй көмүр менен жылытууга өттү. Милеттүү медициналык фонд аркылуу 5 миллионго муну от казандын имараты жана жалпы жылытуу тутумдары алмаштырылып, 2 чоң от казан печкасы алынып, алга 5 миллион акча каражат бөлү беришти. Андан тышкары дагы өздүк каражаттар, спонсордук, демирчилүк каражаттар аркылуу дагы биздин бөлүмчөлөрдү ремонт кылып атабыз. Учурда 320 тонна көмүр келип, толук түшүп, жер жерлерге таратылып, андан тышкары мына борбордук больницабызга кампада турат уже. Ал эми Кадамжай районундагы калкынын көмүр отуна жалпы керектөөсү 38322 тоннаны түзүп, азыркы күндө керектөөнүн 27431 тоннасы же 71.6% ташылды. Жергиликтүү бийликтин тапшырмасына ылайыктуу 1258 кожолук жакыр үй бүлөлөргө 1000 тоннадан ашык көмүр акысыз жардам иретинде берилсе, айрым жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында базар баасынан арзан баада жеткирилди. Анга чейин айыл өкмөтүнүн топ базары көмүрлөр түшүп, ушул күнгө чейин 240 тонна көмүр таркаттык. Азыр биздин запаста дагы 60 тонна, 70 тонна көмүрүбүз бар. Баасы ошондо? Бизде 5 сомдон элге берилип жатат. Анан чакыр семьяларга 4 сомдон өкмөт тарабынан жардам кылып берип жатабыз. А канча чакыр бүлөлөргө таркат? Биз азыр күндө 35 семьяга бердик. Кадамжай районунда жергиликтүү бийликтин маалыматында бел алма көмүрүнүн тоннасы 5000 сомдон, ал эми сүлүктүнүн кара алтыны айыл өкмөттөр тарабынан ортомчусуз арзан баада алынып келип, мүшөгү 320 сомдон 380 сомго чейин элге сатылууда. Жалпы калкыбыз саны 200 миңден жогору болгон район боюнча жеке ишкерлер жана өкмөттөр тарабынан 41 топ база иштирилет. Өкмөттүк топ базалар болуп 26 топ база, алардын адрестери менен элдерге таратылган группалар аркылуу таратылып берилип, бүгүнкү күндө сүлүктүдөн жана өзүбүздүн жергиликтүү кендер бел алма кендеринен, кара сел кендеринен көмүрлөр алып келинип, биздин жергиликтүү көмүр 6,5 сомдон 7,5 сомго чейин элге таратылып берилет. Аралаш көмүрлөр. Ал эми сүлүктүнүн көмүрү бул жеке ишкерлер тарабынан дагы, айыл өкмөт тарабынан дагы түз алып келүүлөр ортомчусуз түз алып келүүлөр уюштурулуп атат. Калыны 330 сомдон 380 сомго чейин берилет. Учурда жалпы райондун калкынын 71% көмүр менен камсыз болду. 27346 тонна көмүр ташылып келип элге таратылды. Алтынай Шабидинова, жаңылыктар.